Жактан баштап, кара. Здесь вот сядем, да, где-нибудь. Мобу жакшы жер экен. Ёпс. Кеңир отуруп. Ассалому алейкум, Ыйманнур Кадырбеков. Урматтуу өкмөттүн, президенттин өкүлү, менин маселем «Белес» автобусу боюнча. Мамлекет башчыбыз «Белес» автобусу чыкканда барып көрүп, айдап, анан өзүнүн оозу менен айткан: «10 автобус алабыз, анан көрөбүз, ошондон кийин анан серийный заказ беришибиз мүмкүн» дегендей мааниде. Президенттин сөзү, бул шамалдын ышкырыгы эмес. Арадан бир топ өткөндөн кийин мэр айтып атат бишкектик: «Биз карап көрдүк, андай экен, мындай экен, атаңа бар, энеңе бар, албайбыз» депчи. Дүйнөдө жакшы автобустар көп, анан булар кол менен топтойт экен. Эмне менен топтосун? Мамлекет же завод куруп бербесе, же бир жабдык сатып бербесе, күнү түнү укташпай байкуштар чөнтөгүнөн акча чыгарып, ошол автобусту чыгарды эле. Бул жакта жанагы кредит алып алып, чет өлкөдөн автобус алып келебиз дегенде дагы мен бул маселени көтөргөнмүн. Өкүнгө кетип калбасын, акча өзүбүздө калсын, бул жакта автобус чыгып атат, ошону алгыла дегенде, оозун толтуруп айткан: «Ага башка бюджет берилет, андан биз автобус сатып алабыз» деп. Бул сөзбү же сөзбү? Кыргыздын бир сөзү бар: «Сөз өлгүчү өзү өлсүн» деп. Бул жерде өзүнүн сөзүн өлтүрүп атат бир, президенттин сөзүн өлтүрүп атат эки. Мамлекет жардам бербесе, өндүрүш кантип өсөт? Биз жакында эле бир сыймыктанып басып калдык эле, өзүбүздөн автобус чыкты, кыргыздар дагы жөнөкөй эл эмес экен деп. Президентибиз бир өлкөгө барып келгенде өзү айткан: «Аларды көрүп суктандым, баардыгы чыгат экен, бизде тиш чукугуч да чыкпайт экен» деп. Мамлекеттен жардам болбой, ишкерлерибиз өздөрү ушундай иштерди кылып атса, келип алып туруп бүткөн ишти сындагандар көп, бышкан ашты жегендер көп. Мэр экөөбүзгөчү, бүт Кыргызстандын темир усталарын бириктирип койсо, бир автобус жүргүзө албайбыз, бир араба жасай албайбыз. Анан келип алып туруп сындап атат, барып көзү менен да көрбөптүр. Проблема ошондо: министрлер отурат, мэрлер отурат, бирок маселени бир кабинетте отурган же бир эже чечет, же бир аял чечет, же бир эркек чечет да. Ушуну карап коюңуз. Мен талап кылам, маселени керек болсо көтөрөлү, «Белести» да чакырабыз, мэрди да чакырабыз, президенттин өкүлүн да чакырабыз. Бир комитеттин деңгээлинде мындай сөзүн угуп көргүлө. Кымбат экен деп атасыңар, кымбат болот да, серийный выпускка чыккандан кийин азаят. Варшаванын мэри «Соларисти» сатып алган, ошондон кийин «Соларис» иши жүрүп кетип, 10 жылда канча деңгээлге чыкты. Ушул маселени киргизиңиздер, мен талап кылам, сатып алсын, президенттин сөзү эки болбосун. Ассалому алейкум, мекендештерим! «Белес» деген өзүбүздөн чыккан автобусту айдап көрүп атабыз. Өткөндө мамлекет башчыбыз келип айдап кеткен, бизге да жолду ачып берди. Бүгүн атайын келип айдап көрдүк. Ушул биздин жигиттердин мээнетине, аракетине аябай ыраазы болдук. Канча жылы кетиптир, мээнети кетиптир. Эртең менен кетип, кечинде үйлөрүнө барып, бала чакасын өскөндү эле көрбөй калыптыр, ушул автобус чыксын деп. Эми менин тилегим ушул: жалаң эле тендерден Кытайдын же башка өлкөлөрдүн продукцияларын ала бербей, өзүбүздүкүн алгалы. Өзүбүздү өзүбүз колдобосок, ким колдойт? Ушуну бир түшүнөлү да. Анан экинчиден, мен биздин өкмөт, мен ишенем, экономикалык дипломатияны күчөтүп, тыштан чоң клиенттерди таап берет деп ишенем. Ошон үчүн кубангыла, кыргызым, келечегибиз кең, ушундай жигиттерибиз бар, ушундай мээнеткеч командабыз бар. Кудай буюрса, баардыгы жакшы болот. Бар болуңуздар, салам алейкум! Кыргызстан күчтүү өлкө, келечектүү өлкө, анткени биздин эң чоң потенциалыбыз бул адамдар. Эгерде ошолорго туура инвестиция кылсак, жардамдарды берсек, биз баардык технологияны өнүктүрөбүз. Бул керек болсо дүйнөлүк деңгээлдеги компаниялардын сертификациясын алган атактуу компания болгудай биздин жигиттерибиз. Кара Балтадабыз, бар болуңуздар!